кедей жашасак деле баары бир жок дегенди билбеген тиги эрке болуп энемдин уулу болуп чоңойгон. Мен студент кезде эле бир аз башкача сүйлөйт элем да. Могу биздин местный чудак Текебаев деген. Мен шок болдум. Мен азыр деле эстесем көзүмөн жаш дегеним кетет да. Мен одиночный камерада болдум 3 жыл. Ушул жерде кайнап турду. Жарадар болгондорду ушул жерге алып келип колго жаткырып дарылап аттыр. Мага эч убакта кызматка жетүү максат болгон эмес. Мен айтпасам ким айтат деп мындай карасаң баары эле бунчукпай, баары эле жаман көрүнгүсү келбейт да. Ушу жаңы кайса жаза турган бүгүнкү бийликтин ишенген кожосу болуп отурат да. Бакиевдин да жолу болгон. Сосед да ошол эле. Текебаевди өлтүрүш керек, терисин сыйрыш керек, теке деп менин фамилиямды шылдыңдагандар бул кыргыз элин шылдыңдайт. Алар кыргыз эмес. Ооба, мен Өмүрбек Текем. Ал көрсө балыкчыдан келген смотрящий экен. Башка президенттер жөнүндө мындай айтып отургум келет, Алмаз Атамбаев жөнүндө айткым келет да. Мындай тобокелге салып күйдүртүп жибергенге мындай жөндөмдүү болуш керек да. Ошондой сапат Алмазда бар. Ошондой сапат Садырда да бар. Өзүнүн тагдырына ыраазымын. Саламатсызбы агай. Бүгүн кеп келгенде деген менин көрсөтүүмдүн каарманы сиз менен бүгүн кененинен тереңинен бир маектешели деп атайын, иштеген жериңизге келип отурабыз. Кош келиңиз. Анан бүгүн бир агынан жарылып, шашпай, жай олтуруп көп нерсени айтып бересиз деп ишенип атам. Сөзсүз. Алдыда болсо жаңы жыл экен. Ушул жаңы жыл алдында сиз менен баарлашыш убагасы мага буйруп олтурат да. Анан келе жаткан жаңы жылыңыз менен дейли. Рахмат. Маекти дагы ушул өңүттөн баштагым келип атат. Жаңы жыл сиздердин бала кезде кандай эле? Азыр кандай болуп мааниси өзгөрдү? Деги эле бул майрамга маани бересизби? Ушул боюнча айтып баштасаңыз. Жаңы жыл балким жаш кездеги эң негизги майрамдардан болгон. Жаңы жылды мектепте баарыбыз күтөт элек. Ал кезде андай иш-чаралар өзгөчө айыл жеринде жок эселе да. Ал жерде маскараты да, шоусу да, концерти да, бийи да, класстар аралык мындай атаандашуу да, таанышуу да, баары бир жерде ага бир нече ай мурун мындай даярданат элек. Өз колубуз менен көп нерселерди жасайт элек. Мен ойлойм, Союздун убагында бизде өзгөчө айыл жеринде жаңы жыл негизги майрам болгон. Андан кийинки майрам 23 февраль. Кыздардын баары бизге открытка жасат эле. Биз баарыбыз 8 мартта аларга жасат элек. Биз өзүбүз даярданган ушул 3 майрам болгон. Ал эми 1 май, 9 май башка майрамдарда болгон, но бирок мамлекет, көбүнчө мамлекет жасап, ал мамлекеттик майрамдар болгон да. Анан жаңы жыл боюнча бир мен айтып өткүм келет. Мына бир топ диний радикал ишмерлерибиз, радикал көз караштагы ишмерлерибиз ушу жаңы жыл капылардын майрамы, аны майрамдабаш керек деп айтат. Убагында исламчыл төрага Асылбек Жээнбеков жогорку кеңеште майрамдоого тыюу салып да койгон. Бул маселени мамлекеттин коопсуздук кеңешмесинде көтөрүлгөн, мен көтөргөм. Радикалды биз радикализмге каршы күрөшөбүз деген маселе каралганда мен айткам, аны шашенчи. Оң жагыңызда бир радикал олтурат, сол жагыңызда бир радикал олтурат. Мунусу тиги төрага Асылбек Жээнбеков, сол жагындагысы фракциянын лидерлеринин бири Төрөбай Зулпукаров. Деп бир 3 ушуга окшогон маселени айттым да, анан азыр мен ушудан пайдаланып
сиздердин көрүүчүлөргө дагы биринчиден жаңы жыл менен куттуктап, анан бул эбак эле диний мүнөзүн жоготкон майрам. Өзү жылдын жыйынтыгын чыгарып, келечекке план түзө турган бир күн болуш керек адамзатта. Анан биз бүгүн стандартизация, унификация деген заманда жашап атабыз. Бардык, орусча айтканда, желательно бардык элдер үчүн бул бир күн болуш керек. Анткени дүйнөлүк экономика баарыбыз аралашып кеттик да. Бир күндөн башталыш керек тарыхыбыз дагы. Ошон бирдей жүрүш керек да. Анан туура илгери бул жаңы жыл Иисус Христостун туулган күнүнө мындай байланышкан. Бирок бара-бара бул диний маанисин жоготуп, болгон астрономиялык, календардык мааниси калды. Өзүңүз билесиз, Рождествону европалыктар декабрдын 15-20-ларында эле майрамдап коет. Орустар 10 январдан кийин майрамдайт. 1 январ бул календардык жана астрономиялык гана мааниси калды да. Анан дүйнө стандартизация кетип отурат. Азыр биз килограмм дейбизби, же электр энергия чыңалуусу дейбизби, сотовый телефондордун зарядный устройствосу дейбизби, баары мындай стандарт, бириники бирине түшкөндөй болуш керек, бириникин бирге тааныгандай болуш керек деген кетип атканда, жылдын башталышы бул абдан маанилүү. Бардык эл үчүн бирдей болуш керек да. Ошол мааниде биз мен муну диний майрам эмес деп эсептейм. Майрамдар мамлекеттик, диний, анан элдик майрамдар болот да. Мисалы, Ноуруздагы кайсыл бир убакта диний майрам болгон. Биздин ошол радикал исламисттерибиз Ноурузда капырдын майрамы, отко сыйынгандардын майрамы, аны дагы майрамдабаш керек деп айтып чыкты да. Ал эбак эле өзүнүн диний маанисин жоготуп, элдик майрамга айланып калды. Биз биринчи чечимдерибиз Кыргыз мамлекетин көз каранды эмес деп жарыялагандан кийинки эң биринчи чечимдерибиздин бири Ноуруз майрамын калыбына келтирүү. Бул жанагы самоидентификация. Биз көз каранды эмеспиз, өзүнчө элбиз, өзүнчө түтүн булатабыз. Биз башкалардан айырмабыз бар дегенде, эмне менен дегенде, элибиз жазында ошо Ноуруз майрамдаган экен деп, мында элдик кайра жаралуунун негизги башаты катары Ноурузду биз майрам деп жарыяладык. Биз эле эмес, бүт Орто Азия мамлекеттери. Түрк тилдүү мамлекеттер. Ошондуктан илгерки маанисин эмес, биз акыркы кылымдарда калыптанып калган маанилерине көп көңүл бурушубуз керек. Келиңиз эми мындан аркы маегибизди отуруп алып туруп сүйлөшөлү. Мен бул жакта отурам да. Майрам деп калдык. Адам өмүрүнө бир келчү өздүк майрам болот да. Анан жакында эле биз билгенден 22 декабрда сиздин өздүк майрамыңыз болуп өттү. Өздүк майрамга өзгөчө маани бергендерденсизби же катардагы күн катары кабыл аласызбы? Эгер жаңы жыл бүт адамзат үчүн план түзө турган, өткөн жылга отчет бере турган жыл болсо, ар бир адамдын да ушул сыяктуу эле майрамы бар. Бул анын туулган күнү. Туулган күндө ушул жаңы план, жаңы ниеттерди коесуң. Каалоолорду кабыл аласың. Ошондой майрам туулган күн. Туулган күндө биз илгертен эле Союз убагынан бери эле белгилеп салт болуп калды. Союз убагынан бери эле белгилейбиз. Бирок өтө жупуну белгилейбиз. Биздин үй бүлө. Кийинмен Бишкекке келгенде да ошол салтыбыз калды. Кадимки эле дасторконду, балким торт, кандайдыр бир тиги соп, символикалык тост сүйлөгөнгө соп, ушундай бир майда жүдөлөр коюлат. Кыска убакытта эле каалып айткандан кийин эле тамактан ооз тийип эле ар ким өзүнүн ишине мындай тарап кетет.
Бул жолку туулган күнүңүздү белгилеген окшойсуз. Мен бир интернет баракчасынан кыскача гана окуп калдым, бирок көргөнгө убактым болгон жок. Биринчи жолу ресторанда туулган күн өткөрдүм деген бир. Анан мен ошондой өткөрүп жүргөм, бирок мындан 7 жыл мурун 55 жашка толгондо фракциянын мүчөлөрү менен белгилегем. 20-30 адам болгон. Бул биринчи жолу коллегалар менен үйдөн сырт белгилеген ошол болгон. Анан түрмөдө жатканда мындан 2 жыл мурун Болот шер мына ушул штабта отуруп өзү демилге көтөрүп 60 жылдыкты белгилейбиз деп демилге көтөрүптүр. Мен айттым, болот, элге көрүп жаман көрүнүп эмне кыласың? Мен өзүм түрмөдө отурсам, анан чыгым да баары бирчи. Нарынды өткөргүлө, көлдү өткөргүлө, Баткенди өткөргүлө деп айтсаң жаман көрөт. Десем, жок, бул сен үчүн эмес, бул биз үчүн. Бул сен үчүн эмес, бул партия үчүн. Бул жеке бир адамдын иш чарасы эмес, бул баарыбыздын сыртта тургандардын башын бириктирген, аларга дем берген, шыктандырган мындай майрам деп өткөрдү. Мен өзүм качкан жокмун, раматтылык болот. Өзү башынан аягына чейин туруп 60 жылдыгымды ошондой деңгээлде өткөрүштү. Мына быйыл бир ресторанда туулган күнүмдү белгиледик, үй бүлө мүчөлөрү. Бул өзгөчө туулган күн болду, анткени мен кеч үйлөнгөм 36 жашымда. Балдарым жаш, студенттер, мектеп окуучулары. Азыр Айданек, чоң кызым, Амантуур, Эсентуур 2-курста окуйт. Алар окугандан сырткары дагы иштешет. Анан акча таба башташты. Акча алып жүрөт деп угат элем, бирок көргөн эмес элем да. Анан биринчи жолу алар өзү атабыздын туулган күнүн белгилеп берелик деп, өзлөрүнүн демилгеси менен чакырып белек берди. Белеги де мына азыр колунда саат, акылдуу саат деп коет экен. Бул телефон менен байланышып, адамдын канча баскан турганын, жүрөгү кандай согуп атканын, кислород сатурацияны көргөзөт экен. Көрдүңүзбү, ушул ден соолукка кам көрүп, атабыз оорубасын, ден соолугу чың болсун, өзүн карасын деген ниет менен бул белек мааниси менен белек болуп калды да. Азыр балдарыңыз жөнүндө кеп болуп калды. Эми мен ушул жерден сөздүн ыгы келип турат окшойт. Жакында эле ушул улуу кызыңызды турмушка узатып, туң кызыңызды тууруна кондуруп дегендей куда күттүңүз. Бул куда болуу дагы, куда күтүү дагы өмүрдүн бир берген наам даражасы, статусу болсо керек. Куда болуу дагы кандай жерден куда күттүңүз? Мен илгертен эле ушул ырым-жырым, анан када салттарга мындай тез маани берип чоңойгом да, жаш кезимден эле. Анан жана куда дегенде эле башыма жана ырым-жырым келе берет эле да. Өзүнүн када салты көп го. Делегация жөнөтмөй, делегация кабыл алмай, белектерди бермей, кайра кабыл алмайдай болуп, мен эмемде тиги аң сезимимде бул ушундай көрүнүп калыптыр. Анан Айгүл ар дайым айта берет эле да, мындай үй курабыз. Эмне 3 комнат квартирада эле кеңири десем, жок, кудалар келсе каяктан кабыл алабыз. Анан мындай кылып коелук, эмне кудалар келгенде тиги коебуз да. Анан бул кандай Куда дегениң ким өзү? Бул эмне, бул кандай баалуу, бул келет ошолор үчүн жашайбыз биз деп ойлойт элем да. Анан мына ошол заман этап өмүрүмдө келди. Айданек бир жигит менен сүйлөшүп, достошуп жүргөн көп жылдан бери. Анан бул окуяны бир 3 жыл жылдырып жүрүштү. Биринчи мен камалып кеттим. Анан атам эртең бүрсү күнү чыгат деп, анан ушул күрөшүшүп, митингде жүрүшүп аны күтүштү. Мен чыктым.
Анан жана Айгүл айткан үйдү шашылыш бүтүрүшүбүз керек деп карыз алып, башка алып үйдү бүт элек. Үйгө кириштик. Анан ал бүт элек. Анан ковид башталып кетти. Анча-мынча тууган уруктар дагы ооруду, эки тараптан тең. Анан эле шайлоо башталып кетти. Революция башталып кетти. Анан кийин койгоку эме тез мындай өткөрбөсөк окуялар боло берет экен деп анан көрдүңүз 3 жылдан кийин буйруган экен быйыл. Быйыл келди, сааты чыкты. Сааты быйыл чыкты. Мындай бир кыргызда сөз бар экен, кызыл аска ураса кыйла жерди баспайбы, кызың чыкса күйөөгө кызыл өңүң азбайбы дейт экен. Ичиңиз ачышып, ары карап ыйлап, бери карап күлүп бердиңиз болуш керек э? Эми бардык ата эне тынчсызданат. Кандай болот экен депчи. Баарыбыз балдарыбыз бактылуу болушун каалайбыз да. Анан биз үчүн мындай белгисиздик да, белгисиздик. Эми жаштар балким бири-бирин жакшы көрүшөт, бири-бирин түшүнүшөт. Ошондуктан алар ишенишет, үмүттөнүшөт. Ата энелер үчүн бул толук белгисиздик да. Кандай болот, эмне болот. Ошон үчүн сен көбүрөөк балага караганда ата эне көбүрөөк переживать этет, ойлонот. Камтама болот. Ичиңиз ачышты. Ыйлаган жоксузбу? Мен ыйлаганга жеткенген жокмун, анткени мен баары тажрыйбалуу тиги психологмун да. Кээ бир ата энелер ошол эстегенде мындай абдан баалуу, ошого окшогон моменттерди эстеп, анан ошону айтамын дегенде алар жашып кетишет. Эгер сен мындай жашыгың келбесе, ошондой моменттерди айланып өтүшүң керек, ойлонбошуң керек, сүйлөгөн сөздү ал жакка жакын барбашың керек. Жашайм десең, ар кандай адам жашайт. Эстесеңчи, жаш кездегилерин эстесең, жана толкунданып турганын үстүнө кошулганда, албетте мындай адамдар жашайт. Көп адамдар эми тажрыйбасы жок болгон үчүн көп ата энелерди көрөм да, мындай кубанганынан, толкунданганынан, камтама болгонунан мындай ыйлап жибергендер бар. Анан эми бирок 3 жылда ал ойго көнүп деле калат экенсиң да. Эгерде бул мындай тез болгондо балким переживание көбүрөөк болмок. Анын үстүнө саясаттагы топтогон тажрыйбаңыз дагы бул ошол психоэмоционалдык абалдарды жайгарууга, башкарууга чоң тажрыйба болуп калды да. Мен биринчи сотко алып чыгарда Айсара кызым анда кичинекей эле, 7 жаштарда болсо керек. Анан Айгүл мага жолукканда Айсара келем деп атат, балдарды алып келейинби деп, анан биз ушул маселени адвокат аркылуу мындай көпкө талкууладык да. Анан Айсараны алып келбе, ал ыйлап жиберет. Аны көрүп мен азыр жашып кеттим, аны көрүп мен жашып кетем. Анан ал жерде душман көзүнө деген бар, камералар болот, журналисттер болот. Тикебаев решетканын ар жагында туруп ыйлап атат деп таба кылып айта тургандар болот. Түшүнбөйт да сен кызыңды көрүп жашыганыңачы. Мен азыр деле эстесем көзүмөн жаш тегеренип кетет да. Анан Айгүл Айсараны психологически даярдап, сен барып ыйлабасаң деп, ал убада берип, ыйлабайм деп, ушундай сөзүндө турду да, кыскасы. Сөзүндө турду. Эгер ал ыйлап жиберсе, биз да ыйлайт элек. Анан кийин душмандарга табылбаган кадр. Душмандарга табылбаган кадр болот эле. Көрдүңүзбү, азыр ушундай заман болуп калды. Ар бир кыймыл аракетиңизде манипуляция кылып, туура эмес пайдаланып, элге мындай зыянын тийип калышы мүмкүн да. Ошон үчүн көрдүңүзбү, тиги ошондой окуя болгон. Абакта чындап эле ыйлаган күндөрүңүз болдубу? Жок. Кызыңызды сагынып, мисалы? Жок. Мен одиночный камерада болдум 3 жыл. Мен өзү кичинекейимин ошондой болуп чоңойгом.
не деп коет эле, түштүктө ушундай адамдарды бир нерсе деп коет. Элге көп кошулбаган, өзү менен өзү болгон, эми көп китап окуйт элем. Өзү менен өзүм эле сүйлөшүп деп жүрө берет элем. Бир нерселерди мастерить эткенди, теме тезектерди менен устачылык кылганды жакшы көрөт элем. Бир сөз бар, түштүктү унутуп атам. Ошондой элем да. Мен үчүн бул одиночный камерада болгон өзүмө өзүм мындай кайрылып келгендей болдум. Азыр биз коомдун стандартына ылайыкташабыз деп, анан эл эмне дейт деген түшүнүк бар да тиги. Бир четинен жакшы элдин пикири менен эсептешкен. Бирок элде азыр мындай конъюнктуралык да пикир көп да, модный, бүгүнкү күндө мааниге болгон. Мисалы, тойду кандай өткөрдү, кандай кийинди, кандай тигинтет экен деп. Биз көпчүлүгүбүз ушул конъюнктуралык баалуулуктар менен жашайбыз да. Бул жана эл эмне дейт деген жаман жагы. А эл эмне дейт дегендин жакшы фундаменталдык жагы дагы бар. Ал сөзүндө турсаң, эмгегиң менен жашасаң, ушу жакшы сапаттар болсо, бул маанилүү да. Биз түрмөдө жалгыз болгондо мен өзүм кайтып келдим дегениң тиги. Бүгүн эл эмне дейт экен деп тиги ойлонбойсуң да. Өзүң менен өзүң болосуң. Бул бир. Аларга карап мындай мисалы азыр парламентке барсаң, жаман көргөндөрүң бар, өмүрүңдө кол алышпай турган адамдар бар. Алар менен кол алышың керек. Аларга комплимент айтышың керек. Эгер аял болсо да. Анткени чогуу иштегенден кийин, чогуу иш кыла турган болгондон кийин ошого мажбурсуң да. Бул жанагы мен айтып аткан формалдуулуктар да. Мисалы, андайлардан кетесиң, өзүң менен өзүң болосуң. Бул бир чети жакшы. Экинчи чети, эл эмне дейт дегенде фундаменталдык жагы бар дебедимби? Түрмөгө түшкөндө эң биринчи күндөрү эми эл эмне дейт? Ушулардын айтканына ишенет экен да. Мен өмүр бою топтогон репутациям, авторитетим, анан ушулар жалган жала менен эле жоготуп койсо, мен кандай болот? Балдарым кандай болот? Биринчи кезекте апам кандай болот? Балдар кандай болот? Туугандар кандай болот? Партиялаштар жөнүндө ойлоносуң, кандай алар мындай, кандай болот деп ойлосуң. Бул жана эл эмне дейт деген фундаменталдык жагы. Анан ушул ойлорго жооп таап кантип жеңип чыктыңыз? Анан чыйра аласың, өзүңө ишенсең, анан күрөш режимине өтөсүң. Күрөш режимине, өчөшкөн режимге өтөсүң да. Эгер адам күрөшүнөн өчөшкөн режимге өтсөң, ар кандай кыйынчылыкты, мындай, ар кандай кыйынчылыкты көтөрөсүң. Мобилдештирип, чыйра алып, мындай күрөшөм, өчөшөт деген сөзү өтсөң, ар кандай кыйынчылыкты көтөрөсүң. Анан кээ бирлер шалдырап калат го. Мен ал жерде ыйлагандарды да уктум. Өзүнүн тагдырын айтып, тиги балдарынын тагдырларын айтып, тиги наалыган адамдар дагы бар. Ал кезде чыйра алышың керек да. Күрөшкө настроенный болушуң керек. Анда ал эч нерсе мындай өзгөрбөйт. Психологиялык жактан. Анан эми албетте көп нерсени ойлоносуң. Мен эң өкүнгөн адамдын өкүнүчү болот, арманы болот, өкүнүчү болот. Ар бир адамдын бул арман, өкүнүч деген бул кыргыздын философиясынан жанагы чыгармачылыгында да негизги компоненттерден. Жана өткөн өмүрдү кайтара албайсың, ушул убагында жакшылык кылсам, или убагында ушул ишти бүтүрүп койсом болмок экен деп теге убакыт өткөндөн кийин эле арман кылабыз да. Арман кылабыз. Ошол убагында ата-энеме ушундай көрүп, ата-энем көрсө болмок, тигиндей болсо болмок деп бүт эле кыргыздын эмеси арманга толгондой да. Анан түрмөдө отурганда биринчи ошону кап, могул ишти бүтүрүп койсом болмок экен, туугандар үчүн, достор үчүн. Эртең ана мына деп жүрүп, мына мен жок, алар эмне кылат, ошону бүтүрө алабы? Кээ бир иштер бар да, сен гана мындай жардам бере аласың
деп өкүнгөн, арман кылган күндөр болду. Бир күнүңүз кандай өтөт эле, убакытты кантип өткөрүп жаттыңыз? Эмне менен өзүңүздү алаксыттыңыз дегендей? Убакыт абдан тез өтөт. Убакыттын өткөнү мен таблеткалар, мисалы 30-50 таблеткасы бар эмелер болот да, дарылар. Ошол түгөнгөндө гана билип калам. Күнүгө дневник жазам, бирок баары таблетка түгөнгөндө 30 күн өтүп кеткен турбайбы деп билип каласың да. Анткени монотонный, однообразный, окшош күндөр, аларды эч эстей албайсың. Эгерде адамдын психологиясынын ушундай өзгөчөлүк бар, эгер бир күндө, мисалы 4-5 октябрларда ушул жерде кайнап турду. Жарадар болгондорду ушул жерге алып келип полго жаткырып дарылап аттык. Эртелери мына тарых өзгөрүп аткан күндөр тез өттү. Бирок азыр эстесең сөз түгөнбөйт. Ой, андай болду эле, мындай болду эле деп көп окуя өткөндө бул абдан узун убакыттай болуп көрүнөт. Монотонный күндөр убагында өтүшү кыйын, өтүп кеткенден кийин көз ирмемде өткөндөй болот. Анткени эч нерсени эстей албайсың. Баягы ушул камерада ары бери басасың. Адам эрмек таап алат экен. Эрмегиңиз эмне болду? Эрмек эми басат эле, мындай саатым бар эле анда да. Күнүнө 15 километрге чейин басат эле. 5 кадам. Ошол 4 чарчы бөлмөнүн ичинде. 5 кадам мындай. 5-чиси буруласың, кайра басасың. 15 километрге чейин басчу элем. Ошондо 5 килограммга арыктадым. Азыр калыбыма келдим. Азыр эми басканга аракет кыласың, бирок анчалык баса албайсың. Мен ал жерде басчу элем, экимал, спорт залга барат элем. Негизинен көп басасың. Спорт залга барууга мүмкүнчүлүк береби ал жакта? Эми боюнча жумасына бир жолу арестанттар спорт залына барышат. Мага исключение кылышты. Ошол күнүнө 1-2 маал бош убакытта мен барып турат элем. Көрдүңөрбү, кээде эмеде дагы түрмөдө деле мындай адамга жараша бир башкача мындай режим болушу мүмкүн, болушу мүмкүн. Жакшы. Солукка жараша, врачтардын айтканына жараша дегендей да. Абактын сизге алып келген пайдалуу жактары дагы болуш керек деп ойлойм, анткени абак дагы сизди элге жакыныраак кылып көрсөтүп, мындай бир агартып, тазартып койду окшойт баамымда. Мисалы, ошол эле Садыр Нуркожоевич деле ушул абактан чоң упай топтоп чыкты го. Сиздики ал деңгээлге жетпесе дагы бир аз ошол сыяктуу болгондой болдубу өзүңүзгө? Эми бул конъюнктуралык жагы. Түрмөдө жаткан убакытты мындай жеке карьерада пайдаланбайм, бул конъюнктуралык. Ар ким ар кандай пайдаланат. Албетте, түрмөдө жатканда көп баалуулуктар кайра карайсың. Анын үстүнө мен түрмөдөгү жаш кезимде жатсам дагы балким көп байкалбайт эле. 60-ка жакындаганда кирсең 3 жылдан кийин эле таптакыр. Мен кетип атканда чачым бар. Пальтом кара. Чачым карараак, мындай башка адам элем, чыкканда таптакыр. Мындай ичиме эмес, сыртыман дагы өзгөрүүлөр болду. Сөзсүз өзгөрүүлөр болот. Адам негизги мүнөзү өзгөрбөйт, көз карашы өзгөрбөйт, бирок баалуулуктарды мындай кайра карап чыгасың. Сиз мүнөзү өзгөрбөйт, көз карашы өзгөрбөйт деп бул өзүңүз жөнүндө эле айттыңыз окшойт, анткени өзгөргөндөрдү көрүп эле атпайлыбы? Бирок сиз ушул канча жылдан бери бир партияны түптөп, бир принципте баягы келе жатасыз, анан ушундай болуп калыптанып, ушундай болуп тарбияланышыңызга бул ата-энеңиздин таасириби же кандай? Ата-энеңиз негизи эле сизди кандай тарбиялады? Ушул кишилер жөнүндө айтсаңыз. Мисалы, Союздун убагында Кыргызстан эми жаңында өнүгүп аткан мезгилде балдарына Илимбек, Акылбек, Союзбек,
Акимбек деген аттар коюлганда, Доктурбек деген, илимди болсун, билимди болсун, техникага жакын болсун, эл башкарсын деп ушундай аттарды коет эле. Анан ошол кезде кийин улуттук кайра жаралуу, диний кайра жаралуу пайда болгондо Мухаммед, Исламбек, Кудайкул, диний аттар берилди. Бул ошол чөйрөдө үйдө тутунган эмесине жараша. Ошол эле жылдары бирок бийликке, ийгиликке умтулган үй бүлөлөрдө Исламбек деп, Каримовго окшосун деп, Аскар деп, Нурсултан деп, андан кийин Феликис Курманбек, Өмүрбек Бабановдорду эметипчи. Сиздин атыңыздан да коюшкандар болдубу? Менин атымдан дагы ырындап коет. Бул ошол үй бүлө бизнесте же саясатта ийгиликке жетүү маанилүү болгон үчүн ушундай тилек кылып атышат. Демек ошол үйдө жаш бала ошого багытталып чоңоет. Андай болбосо ошол алардын тилеги аныкталып калат да. Анан менде ушул Өмүрбек деп койгону эптеп эле аман калса, эл катары жашап кетсе болду. Атам жалгыз чиркеш. Калгандары өтүп кеткен да. Эжеси бар эле, Анар эже деген. Экөө калган, эркектен жалгыз болгон да. Анан ушу мени ошол Өмүрбек деп коюшкан. Ошол жылдары азыр качан Турсунбек, Тургунбек, Жаныбек деген аттар абдан ушул менин курактагыларда көп. Анткени жана айткандай, бул биздин эле үй бүлөнүн эмес, көп үй бүлөлөрдүн тиги проблемасы болгон. Высокая детская смертность. Анан көрдүңөрбү, муундун, ар бир муундун өзүнүн мындай тилеги бар. Анан тилеги бар да, ошого жараша мындай коомуна жараша өзгөрүп турат. Бирок маңызы ошол үй бүлөнүн баалуулугу, тилеги бар балдардын тарыхына, тагдырына мындай таасир этет. Мен Өмүрбек болуп, анан артымдан эки иним бар. Анан мен ушул Ак Жолтой, Тунул деп бир аз эркерак, жок дегенди билбейм мындай. Кедей жашасак деле баары бир жок дегенди билбеген тиги эрке болуп, энемдин уулу болуп чоңойгом. Анан мүнөз, көрдүңүз, мүнөз ошол жактан калыптанат да, өзүңдүн оюңду ачык айткан. Сиз менен эсептешип, сизди эркин коюшкандар үчүн, ооба, айтканыңды мындай далилдеп аягына чыгарам деп мындай умтулуу, өжөрлүк. Эми ошол кезден калыптанды деп ойлойм да менчи. Балким башка үй бүлөдө башкача ат болгондо, балким башкача болмок. Мен жана айткандай, генетикадан башка дагы ушул чөйрө аныктайт. Ошон үчүн менин да балдарым ат койдум. Эркек балдарымдын аты Амантур, Эсентур. Биз Исламбек койгонубуз жок, Нурсултан койгонубуз жок, Акимбек койгонубуз жок. Биз эл арасында эл катары аман эсен болсун деген тилек деп. Биздин үй бүлө ата энебизден калган 50-жылдардагы философиябызды мына азыр 50 жыл өткөндөн кийин деле, 60 жыл, 50 жылдан кийин деле ошол аман эсен болсо деп эл катары жүрсө деген тилек менен эле койдук. Ошон үчүн менин туугандарым 30 жылдан ашык депутат болуп жүрөм, айтып коюшум керек. Текебай 30 жылдан бери тиги Кыргызстанды жеп байды тойбойбу деген сөздөрдү айтат да. Мен 3 комнаталык кызмат квартирада жашап жүрдүм. Азыр үй куруп атам, 62-ге чыктым. 30 жыл депутат болдум. 5 президент менен дос болдум десем да болот, жанында жүрдүм. Бир да тууганым мамлекеттик кызматта жок. Бирден эмес, 2ден дипломдору бар. Анткени жана философия мен оюмча ушул бардык менин туугандарыма тиешелүү да. Мындай момун, жулунбаган, болгонго топук кылып ушул болот. Анан бир нерсе десең эл эмне дейт, жаман көрүнүп эмне кылабыз деген баалуулуктар менен жашап келген. Көрдүңүз, ат бул кээде жөн эле берилет деп ойлойбуз, чындыгында
ошол топ адамдын ошол урунун тиги үй бүлөнүн тиги баалуулуктарын сөзсүз айтып турат. Атынан карап туруп эле ушундай тилек кылган, ушундайды жакшы көргөн үй бүлөдө төрөлгөн экен деп коесуң да. Жакшы. Кандай ата, кандай жар болдум деп ойлойсуз? Үйдөгү балдарга кандай тарбия бердиңиз, же болбосо бала тарбиялоодогу куралдарыңыз? Мен бир нерсени билем. Сөз менен эмес, үлгү менен тарбияланат экен. Анан бир афоризм бар. Балдарыңды тарбиялабай эле кой, баары бир алсак окшош болот дегенчи. Андан көрө өзүң тарбияла. Өзүң жүрүм турумуң болсо, ошо сага окшош болот да. Анан балдар баарын сезип турат да. Сага окшош болот. Балдар айтканыңды эмес, көргөнүн кылат деген сөз да. Жакшы. Ата энеңиз балалык күндөрдөгү эң мындай эсте өмүр бою жадыңызда сакталып калган урунттуу учурлар, бактылуу балалыктагы кайсы учурларды эстей аласыз? Акманда өткөн балалык, Мындай учурлар абдан көп болгон. Мен жаш кездеги окуяларды айтып отурсам, бүгүнкүдөн ситуациядан мындай кызыктуу эстей алам да. Бирок темадан чыкпай, жана мүнөз, калыптануу деген багытта бир окуяны айтып берейин. Мен үйдөн мектепке чейин 3,5-4 километр жер эле. Мен ошол жерге кышы жазы басып келип окуйт элек. Ал кезде Союздун убагында автобус график менен жүрөт эле. Ар жарым саатта автобус келет эле. Мен автобуска принципиалдуу түшпөйт элем. Жөө барып, жөө келет элем. Ана мен ошол бир аз ошол жерде чудак тентекте карашат эле да. Анан кээде мен балдардан эрте келип калат элем, 4,5 километрди жарым саатта басып. Кээде алар мен жарым жолго келгенде автобус менен мени карап күлүп өтүп кетишет эле. Анан кийин университетти бүтүп мугалим болуп барып да 4-5 жыл мектепте иштедим. Ошол эле мектепте. Ошол эле жолду мен жайын кышы дебей тиги дагы жөө бастыңыз. Дагы жөө басат элем да. Менин мындай машинадан өтүп кетип атканда байкайм да, конокторго могул биздин местный чудак Текебаев деген машинага отурбайт, жөө басып жүрөт деп көргөзүшөт эле да. Анан менин оюмча ошол менин мүнөзүм ошол жолдо калыптанды. Мектепке барып окуп келип, кийин мектепке барып келип иштегендечи. Ошондо эле топтон бөлүнүп өзгөчөлөнүп турган экенсиз, ошондо эле. Эмне үчүн экенин билбейм. Мен айттым го, жана нелюдимый. Мен мурун элдин көзүнчө сүйлөбөйт элем. Уялчак элем. Бирок аудиторияда сүйлөйт элем. Мындай жакка жок. Коңшуларга барып кел, бир нерсе сурап кел деп жөнөткөндө да мен нинилеримди ата энем жөнөтөт эле, мен уялып жак нелюдимый болчумун, сүйлөшпөйт элем. Анан кантип анан мен коомдук ишмер болуп кеткенде баары таң калышты, өзүм да таң калдым да. Туруп келе элдин алдына чыгып сүйлөпчү. Адамдар менен таанышып, мамиле түзүп. Анткени мен 90-жылдан бери шайланып келип атам да. Публичный адам ар бир адам менен сүйлөшүш керек, мамилелешиш керек. Ал акыбалын сурашың керек. Жолугушканда барганда жесте сактап калыпчы. Баягы ишиңиз эмне болду, уулуңуз кандай мектепти бүттү. Баарын мындай билишиң керек да. Мен абсолюттуу түрдө нелюдимый, элге кошулбаган адам элем, кокусунан элем да, ачылды да. Кантип ачылды? Бир нерсе түрткү болдубу мындай бир? Ошону мен өзүм бүгүнгө чейин да так билбейм. Акыры бара албетте ачылды. Мен ал кезде 80-жылдары Горбачев келип, перестройка, гласность деген саясат башталды. Анан мен местный диссидент элем.
башкача ой жүгүртүп, башкача сүйлөп, мектептеги собранияларда да, кийин университетте пединст эле ошто. Мен студент кезде эле бир аз башкача ой жүгүртүп, башкача сүйлөйт элем да, антисовет багытта да, системага каршы сүйлөйт элем да. Анан бул атаман калган болуш керек, атам ушундай киши эле. Китепти көп окуган, сын көз менен карап, элдин баары ура деп кол чаап мактап атканда андай эмес деп өз оюн айта алган адам эле да, колхозчу болсо да. Мен жөнөкөй колхозчунун үй бүлөсүндө төрөлгөм. Апам пахта чаап, пахта терип жүргөн, атам суугатчы болгон. Кийин уста киши эле, айылдагы үйлөрдүн көбүн деп өзү курган да. Мына бүгүн кээ бир саясатчылар санжыра чийдиртип, биздин чоң аталарыбыз эл башкарган адам болгон, ак сөөк болгон, анын небере чөбөрөлөрү дагы элди башкарганга моралдык укугу бар деп далилдеп жиберип атышпайбы? Бар эле. Мен мындай баары. Ошондой дежурный кыяс Молда Касымовго окшогон тарыхчыларыбыз да даяр. Бирок мына мен айтам, мен жөнөкөй колхозчунун үй бүлөсүндө төрөлгөм, ошол жерден тарбияланып өсүп чыккан. Биз сизди саясаттагы бир легенда, чоң Кыргызстандагы саясий фигура катары көрөбүз да. А сиз өзүңүздүн майда көздүү элеңизден караганда Өмүрбек Текебаев ким? Мен өзүмдү элестетсем дагы деле кар жаап, борон болуп турганда жеңил жупуну кийинип, папкасын колтуктап алып мектепке кечигип калбайын деп шашып кетип аткан мугалим катары көрөм да. Калгандары баары жылуу жумшак жетейликтеп автобус күтүп, автобустун ичинде кетип атышса, жок күтпөй алдыга кетип жанагындай шамал, кар кетип атканымдай өзүмдү элестетем. Ошол мүнөзүм ошол жолдо калыптанган. Өзүмдү да аз мугалим катары башкаларга кандай жол көргөзүп, билим берген адам катары эсептейм. Көрөм. Мен өзүмдү ошондой туям. Эч нерсе өзгөргөн жок. Чотонов сен адам экенсиң, саясатчы боло элек экенсиң деп айтты деп жүрөсүз да. Бул жанагы 2010-жылдарга барып такалган окуялардан улам. Сиз өзүңүздү саясатчы катары эсептеп аласызбы? Толук саясатчы боло алдым дейсизби? Менин оюмча жок. Мени көп күнөөлөшөт. Текебаев өзү президент боло албады, тигинтпеди, минтпеди деп да. Принцибинде мен тагдырыма, Кудайга нааразычылыгым жок да, мага көп жолу берди. Көп жолу берди. Реалдуу турда 2 жолу берди деп жүрөсүз, мындай президент болуу шансын. Көп жолу берди. Чоң бизнесмен болгонго деле, чоң кызматты элегенге де көп жолу берди. Ошонун ичинде сиз айткандай эң биринчи кызматтарды элегенге мага Кудай берди да. Анан тигилже бул сапатын адамдык биринчи кезекте ошого жол берген жок. Ошондуктан мен ойлойм, Чотонов бир нерсени байкап туруп айтты да, сиз чыныгы саясатчы десем дагы деле адам бойдон экенсиз дегендей. Мен ойлойм, кээ бир адамдык сапаттарым меники мындай үстөмдүк кылат да. Саясатчы деген эмне? Бул эмнеден? Кандай болуш керек ошо саясатчы? Жок, мындай да, адамдын жакшы сапаттары бар. Ошол жакшы сапаттарыңыз белгилүү бир деңгээлге чейин, белгилүү чөйрөдө ал жакшы сапат деп кабыл алынат. Кандайдыр бир деңгээлге чыгып, өзгөчө бир ситуацияда чечим кабыл алыш үчүн ал сапаттар тоскоолдук кылат да.
Ошондуктан кайсыл сапат жакшы, кайсыл сапат жаман деп айтканда бул салыштырмалуу да. Жөнөкөй достордун ортасында баарына төргөт көрүп, жакшылык кылып, алар жөнүндө көбүрөөк кам көрүп, сен жакшы адамсың. Эгер бизнести ушинте турган болсоң, курчалак калып тигилер байып кетет. Сен жана баарына тиги жайылдастаркон боюнча мисалы кала бересиң. Ошондуктан коюлган максатка, анан жана деңгээлге жараша адамдык кээ бир сапаттар тескерисинче тормоз болуп коет. Анда сиздин чыныгы саясатчы болушуңузга адамдык кээ бир сапаттарыңыз жол бербей тоскоолдук кылып коюптур, Ушундай дейлиби? Ошондой деп ойлойм. Кайсы сапаттарыңыз көбүрөөк сизде артка тартты дагы, кайсы сапаттардан көбүрөөк жабыркадыңыз? Аны айта албайм. Мынакей, сизге көрүүчүлөрдүн алдында мындай ачык айтайын, аны мен айта албайм. Бүгүн сага тоскоол болгон сапатың эртең пайда алып келиши мүмкүн. Пайда алып келиши мүмкүн. Ошондуктан бул ситуацияга жараша да. Ситуацияга жараша. Бир көз караш менен карабаш керек. Бардык нерсеге өтө жөнөкөйлөнтүп бир көз караш менен карабаш керек да. Ситуацияга жараша. Эми жанагы эле сөздү улай, президент болуу шансы бир нече жолу келди, чоң кызматтарга мындай бир көп шанстар келди деп атпайсызбы? Анан ушул президент боюнча сурайында сизге дагы шанс келет деген үмүттөр барбы же үздүңүзбү? Биринчиден, мен башка деңгээлдемин. Мен айтпадыкпы? Биринчиден курагым, тажрыйбам, коомдогу ордум, баштан өткөргөн окуялар мен башка деңгээлге көтөрүлдү. Приоритеттер өзгөрдү. Кээ бир адамдар үчүн сөзсүз премьер-министр болушум керек, или президент болушум керек, же дагы бир нерсе болушум керек деген бул навязчивая идея. Жатса турса ошону ойлонот да. Мага эч убакта кызматка жетүү максат болгон эмес, самосел болгон эмес. Ошондуктан мен сиз жанагыдай айткандай окуяларды жеңил кабыл алам. Трагедия катары кабыл албайм. Ооздон алдырткандай болбойм. Анткени мен ага мындай эч умтулган эмесмин. Мен жана сизге өзүмдү кандай элестетесиң дегенде ушул жаштарга, балдарга жаңылыкты жарыялаган, алар билбеген нерселерди үйрөткөн, ушул балдардын жаңы мүнөзүн, дүйнөгө болгон көз карашын калыптандырган адам катары, мугалим катары сезем дегендей, бүгүн дагы биз коомду жаратып атабыз. Эмне жараттың 30 жылда деп айтса, мен эми оппозицияда жүрдүм да. Негизинен оппозицияда жүрдүм. 3-4 жыл коалицияда болдук, бирок ошондо деле оппозиция ой айтат элек да. Мен 30 жыл оппозицияда жүрдүм деп айта алам. Аны менен жанагы коомго башкача көз караштагы адамдардын укугу бар. Аны айткандан коркпош керек. Ойлогон максатты көздөй умтулуш керек. Ар бир адам өзүнүн гана эмес, өлкөнүн тагдырын өзгөрткөнгө мындай салым кошо алат деген баалуулукту биз 30 жылдын ичинде мен окшогон, мен жалгыз эмесмин да, көп да. Ошолор коомго мындай жеткирдик. Ошон үчүн бүгүн кыргыз элинин мүнөзү коңуш элдердин мүнөзүнөн айырмаланат. Өзүнүн баркын билген, тарыхтагы ордун билген, намыстуу, эркиндикти сүйгөн элбиз. Албетте ситуацияга жараша элдин пикири өзгөрүп турат. Бүгүн аны жакшы дейт, муну жаман дейт. Но бул ситуацияга жараша. Бирок негизинен өз тагдырыбызды чечебиз деген
элге айланды. Ооба, кайсыл президенттин тушунда болбосун, сиз ушундай бир курч сын айтканыңыз менен, ошо Ханданбектен кайра тартпаган мүнөзүңүз менен биздин эсибизде калып жаттыңыз да, анан бул жолу да азыркы бүгүнкү ситуацияларда мурдагыдан бир аз жумшагыраактай туюлуп жатасыз. Же дагы күтүп атасызбы, коет? Жок, мен мурун жаш жигит элем. Өзүмдөн улуураак, анан кызмат абалы бийигирээк турган адамдарды сындайт элем. Анан азыр мен 60-тан өткөндө да өзүмдөн жаш адамдарды, кечээ эле мен да окуучу болуп, өмүр бака деп жанымда жүргөн адамдарды каары эле сындасаң, өзүң деле мындай тартынып калат экенсиң да, баягы эле сөзүн айтып атат. Баары эле жакпайт. Аны түйүнө жетти эле, муну жоготту эле. Эми бул өзүнүн жаш инелери келсем, буларды да көрө албай атат. Өзү жете албайт, буларды көрө албайт дегендей элдерде ой пайда болот. Өзүң деле тартынып калат экенсиң да. Анан кээде айла кеткенде мен айтпасам ким айтат деп мындай карасаң, баары эле унчукпай, баары эле жаман көрүнгүсү келбейт да. Баары эле унчукпай отурушат. Мындай чыксаң айтышат. Жиналып келгенде эч ким ачык чыгып айтпайт. Анан эми айла жок, кээде аксакал болсоң дагы кээде мындай сага айтышка мындай туура келет экен. Мен айла кеткенде мен айтпасам ким айтат деген ситуация түзүлүп калганда гана оюмду ошондо дагы таразалап, ашып жибербейин деп айтып атам да. Ушу мени кемсинтип, Текебаевка бир жамандык кылабыз деген оппоненттер теке деп айтышат да. Убагында, Бакиевдин убагында бир 3 текени микроавтобуска салып алып, анан Текебаев деп капталына жазып, Борбордук аянтка алып келип айдап түшүрүшкөн. 2007-жылдар болуп атат да. Ошто стадионго эл топтолгон жерде Текебаев деп бир текенин бооруна жазып, стадионду элдин алдында мындай жетелеп өткөргөн. Анан ырым-кылы ошо текелерди союп жейишкен. Ошого окшогон варвардык ырым-жырымдар менен, аракеттер менен Бакиевдин убагында саясат жүргөн. Бир четинен психологиялык чабуул дагы болду. Психологиялык чабуул деңгээли ушундай деңгээлде алардын куралы да ушундай жүргөн. Мына ошол бүгүн кайра жаңы каражаттар менен кайтып келди. Соцсетте ошол эле Текебаевди өлтүрүш керек, терисин сыйрыш керек, теке. Ошол эле. Ошол адамдар, ошолордун идеологиясы, өзлөрүнүн түшүнүгү, саясий инструменттери бүгүн кайра келди. Алар кыргызмын дейишет, мекенчилбиз, улутчулбуз дейишет. Бирок алар андай эмес экендигин өзүнүн сөзү менен көргөзүп отурат. Кыргыздар мал жандуу эл болгон. Жакшы көргөндөн дагы иттей деген, жаман көргөндөн дагы иттей деген. Жылкыбаев, Букабаев, Козуев, Текебаев, Балтабаев, Тешебаев деп ушул турмуш тиричиликтеги болгон көргөн буюмдардын аттарын балдарына беришкен. Бул биздин маданиятыбыз, бул биздин тарыхыбыз. Мындай аттар менен биздин ата-бабаларыбыздын арбактары бар да жашап өтүшкөн. Менин орун басарым фамилиясы Сасыкбаева. Аны дагы кээ бир депутат аялдар сөздүн түз маанисинде мындай шылдыңдаганга аракет кылышты. Экинчи орун басарым Чотоновдун отчествосу Тезекбаев. Тезекбаевич. Бул кыргыздын аты да. Биз анда атабыздан уялсак,
мен Текебаев емес Жолборысбеков болуп алсам өзгөртө алабыз. Бирок биз антип өзгөртпөйбүз. Анткени биз маданиятыбызды сыйлайбыз. Аталарды Ата бабаларды сыйлайбыз. Ошондой болгон биз алардын урпактарыбыз. Теке деп менин фамилиямды шылдыңдагандар бул кыргыз элин шылдыңдайт. Алар кыргыз эмес. Биздин тарыхыбызды, маданиятыбызды шылдыңдайт. Мына ошондой оппоненттердин бири Абыкеев, Чолпонбек беле? Алам гезитинин редактору. Ошол азыр кыргыздын философу болуп, конституциялык кеңешмеде ушу жаңы конституция жаза турган бүгүнкү бийликтин ишенген кожосу болуп отурат да. Бакиевдин да жолу болгон. Ошолар кайра келди. 2000-жылы мен Акаевка каршы президентке койгондо өзүнүн Алам гезитинде бу Текебаев президент болбош керек. Эгер чет элге барып калса Козлов экен депсе, анын Черкешев дегенде Сослякович экен десе, бу кандай болот? Кыргызстан шылдың болот деп. Менин Черкешев деген атамдын атын шылдыңдап, Текебаев деген чоң атамдын атын шылдыңдап, мындай аттуу адамдар чет элге барганда кыргызды уят кылат. Мынакей булардын деңгээли көз карашы. Ошолар бүгүнкү бийликтин идеологу. Ошолар Кыргызстанга чийме чийип, жол картасын чийип, келечекке кандай барыш керек экендигин көргөзөбүз деп отурушат. Көргөзөбүз деп отурушат. Анан мен жана өжөр мүнөзүм бар деп эдим. Анан аялыма айттым, дайгүл, мен фамилиямды өзгөртөм. Кантип өзгөртөсүң? Өмүрбек Теке болом. Мен арданбайм. Мен сыймыктанам. Кыргыз болгонума. Ата бабаларым менен сыймыктанам. Мен ошол оппоненттерге мекенчиликтин терисин жамындарганга так ушинтип жооп берет элем. Ооба, мен Өмүрбек Текемин. Ошентип өзгөртөсүзбү эми чындап эле документти? Өзгөрткүм келет. Эми бирок билбейм, эми саясатчы мен саясатчы да тиги билбейм, мындай өзгөртүп. Мен өзгөрттүм мынакей. Мен Өмүрбек Текемин. Бирок формалдуу өзгөртүп, официалдуу айтып чыккан саясатчыга кандай болот? Ушуну жакшы билбей турам да. Демек, сиз мындай чын көңүлдөн мен Өмүрбек Текемин деп атасыз да. Мындан кийин ушинтип кайрылсак, журналисттер мисалы туура эле кабыл аласыз, Өзүңүз айтпадыңызбы? Ооба, кайрыла бериңиз. Кайрыла бериңиз. Анекдот айтып берейинби? Жарайт, сонун болот. Анекдот айтып берейин. Болотчер Нияз деген партиянын лидерлерин болгон Атамекенден, раматтылык өтүп кетти. Анан 10 жылкы революциядан кийин Болотчер деп фамилиясын өзгөрттү, Шерниязов. Анын иниси чыгармачыл адам, алда философ. Садык Шерниязов, ал Садык Шернияз деп өзгөрттү биринчи. Анан Болотчер деп өзгөрттү. Анан алардын Баткен деген кичинекей иниси бар да. Анан ал бир аз куурак, тамашалап сүйлөйт да, бизге келип айтып отурат. Барыбыз Шерниязовбуз дейт. Садык бир күнү Шернияз деп фамилияны кыскартып алыптыр дейт. Анан эле революция болуп, болот дейт. Болотчер деп дагы 3 тамгасын кесип коюптур дейт. Анан эми мен эмне Баткенчи боломбу деп коет. Ошондой тамаша иретинде. Негизи анекдоттор ушундай болгон окуялардан, жашоодон эле чыгат да. Ооба. Жакшы. Эми саясий темадагы сурообузду кайра уланталы. Ушул 7 жаштагы баладан баштап 70-теги атага чейин мурдагы өткөн 3 президентти жамандап бүттүк да. Баардык жагынан жаман сөздөрдү айттык. Бирок ушул 3 кишинин Айталы Атамбаев, Аскар Акаев, анан Жээнбеков мамлекет башкарууда бир жакшы жактары деле болгон чыгар да. Бир жигиттик кылып ушул бир жакшы жактарын дагы айтып аласызбы ушул кишилердин? Сиз көргөн. Мен
Мелис Эшимканов Раматылыкты бір күні мындай сындадым. Интервьюмда сындадым, бетіне де айттым. Бүгінгі мындай журналистиканың деңгейін сен түшірдің, асабада миш-миш ушақтарды жазып отырып, жолтой прессан барын сен қылдың. Сенден тарбиялан, қайсы жақты ушақтар атқан кездерді қараба, сенден тарбия көрген, сенің кездеріңде жоқ дегенде 1 жыл 2 жыл іштеп кеткен адамдар екен. Ушул деңгейлге сен ошол жоопкер деп мен бір интервью айтсам, ал жооп бериптир. Бүгүнкү саясатчылардын деңгээлине мына Текебаев сен жоопкер деп да. Анан саясатчылар журналисттерден мындай ашып кеткен жок да. Анан сиз айтып атасыз, бүгүн биз ушул сындаган бул жакшы сапат. Жана мен айткандай. Өзүнүн көз карашы бар, эч кимден тартынбаган, коркпогон деп жакшы сапаттарын санап атпайбызбы Кыргыздын. Кыргыздар айтат, азыр ушундай сапатка ээ болуш үчүн мындай ойлогондой мүмкүн болушунча каттуураак айтыш керек экен, сындаш керек экен деп маданият калыптанып калды да. Ошол маданияттын калыптанып калышына менин да салымым бар деп эсептейм. Кыргыздын жана жакшы мүнөзү, жаңы мүнөзү калыптанды деген бул жакшы эмес, жаман жагы да болот да. Биз жакшы жагын эмес, жаман жагын да кошо айтып, ошондон арылганга аракет кылышыбыз керек. Эми сиз жана президенттерди айтып атасыз. Баары тарыхта Роза Сахнадан башкалардын баары тарыхта терс баа менен калып отурат. Алардын оппоненттери бүгүн аларды мындай сындап, келекелеп, жек көрүп отурушат. Эми алар биринчи кезекте адамдар. Президент болгонго чейин алар адам катары жүрүштү. Өзүнүн чөйрөлөрүндө чоң ийгиликтерге жетишкен. Ар бир адамдын жакшы, жаман сапаттары болот. Анан ошол деңгээлине, чөйрөгө, кырдаалга жараша, кээде жакшы сапаты ошол жерде жаман ролду ойноп коет. Кээде жаман сапаты коомго жакшы таасир берип коюшу мүмкүн да. Кээде мындай жеке мамилелерде өтө эле катаал, өтө эле жестоки деп жанагындай мүнөздөмөлөрдү берет да. Балким белгилүү учурда президент белгилүү чечимдерди кабыл алыш үчүн так ошондой сапат жетишпейт. Көрдүңүзбү, адам катары башка болушу мүмкүн. Ситуация, тарыхый кырдаалга жараша анын лидерлик сапаты башкача болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан мен жаман деп айткандан биз адам катары жаман деп айткандан алыс болушубуз керек. Кетирген каталар гана жөнүндө айтчубуз, ката деп. Балким ниети жакшы болгон, балким адамдык сапаты жакшы болгон. Бирок результат болбой калды. Демек булардын катасы. Конкреттүү айта аласызбы? Мисалы, Акаевдин кайсыл артыкчылыгы бар эле, Бакиевдин кайсыл артыкчылыгы бар эле, токтолуп жок дегенде бирден. Жээнбековдун кайсыл артыкчылыгы? Эми мен азыр тилекке каршы адам катары бар эле сүйлөшсөк мындай жакшы болгон, анан бийликке келип жоопкерчиликти алганда кылган иштерине гана баа берип калат экенбиз да. Адам катары эми айтыш. Адам катары бар эле. Айтсак чыгат ал жактан. Лидерлик башкаруучулук сапатынан айтсак. Лидерлик сапаты, анан иш билге сапаты ошол кырдаалда. Балким башка кырдаалда так ошондой президент керек эле. Өзүнүн заманында, өзүнүн моментинде алар ошондой ката кетирип коюшту. Мен өзүмдө жок сапатты баалайм да бирөөлөрдөнчү.
Анан Аскар Акаевка жылына 1-2 жолу кирип чыгат элем. Анан ал кишинин тиги почерки бар мындай, кыздардай болуп мындай. Жокмуш жазат да, каллиграфия. Анан дептери бар, дептерин алып келип, конспект жазгандай, мен жаш бала элем да, келип отургузун. Мен айткандарымды 1-чи, 2-чи, 3-чү деп жазып коет. Анан мен жөн эле көңүлүмдү алыш үчүн жазып атат экен деп ойлойм да. 1-2 жылдан кийин келсем, жана дептерим таап чыгып, мен келгенче даярданып коет окшойт. Баягы 1 жыл, 2 жыл мурун толуп калган дептерлерин таап, лентасын коюп отурат. Келсем мындай ачып туруп, "Өмке, баягында мындай деп айттың эле, тигинде де мындай деп айттың эле" деп анан болгон болбогонун же ошол боюнча пикирин айтат эле да. Анан бул көрдүңүз мындай основательный подход. Жөн эле кээ бир президенттер бар эми, аттарын айтпай, эптеп тозуп алып кел деп чайын куюп берип, оба туура деп эптеп сени чыгарып жибергиси келет. Сен чыгып кеткенден кийин сөзүңдү, айткан оюңду мындай кабыл алып ошол жерден унутулат. Ошондойлор дагы болгон. Мен мисалы ошол сапатын Аскар Акаевдикин мен азыркы тил менен айтканда шок болгом да. 1 жыл, 2 жыл мурун баргандарды таап, ачып, анан ошол эмеге жолугушууга ал даярданат экен да. Мен ал кезде жаш бала элем, 30, 35, 36 жаш. Тикибаев келет десе 1 жыл, 2 жыл мурунку конспектисин алып келип, мындай деп айткан экен, мен кандай деп айтам, бүттүбү, бүтпөдүбү деп сурап. Анан бул даярданат экен да. Эми көбүбүз даярданбайбыз. Мисалы, мен деле кемчилдиктерим бар. Кээде даярданбай эле кабыл алып, жакшы экен, көрөбүз деп туруп, акырын жолго мындай салып коесуң да. Ал барыбызда бар. Анан мен эми Бакиевке келеличи. Иманы мен жеке адам катары албетте жакшы сапаттары бар, жеке адам катары. Жаман адам болбойт. Абсолютно жаман адам болбойт. Муну биз билишибиз керек. Алардын ушул чөйрөсү, лидерлик сапаты, көз карашы туура эмес болуп калат да. Бакиевдин убагында биз оппозиция көлдө курултай өткөрөбүз деп барып калдык. Анан мен аялым Ак Суу районунан болот, Үч Кайнар деген жерден. Анан сен ушул күйөө бала деп ошол жерден сен тозуп алышып конок кылат деп мен ошол жака жөнөтүштүм. Курултайга барыш үчүн эми ар кимибиз ар жерлерде барып бир күн мурун болуп калдык да. Анан мени бир үй бүлө тозуп алды. 5-6 адамбыз. Анан эле дасторконго эт тартылган маалда ушул сырттан адамдар кирип келип калды. Рай кеңешинин төрагасы, айыл өкмөтү, анан бир толук кара тор жигит. Ал көрсө балыкчыдан келген смотрящий экен. Ошону рай кеңешинин төрагасы ичип жүрөт, айыл өкмөтү. Анан келип отуруп бийликтин тарабынан келген опузалап чыгып кеткиле деп коркутту. Сыртта спецназ, милиция келип кайтарып турат. Киргизгени криминалдык дүйнөнүн өкүлү. Анан эми ары бери тартыштык. Анан үй бүлөнүн абалын элестетип атам да. Мени күйөө бала деп атайын бөлүп алып, мен кабыл алам, коноктойм десе, дасторкон жайылып турса, нан коюлуп, анан бастырып келип, ошол жерден жаңжал салды. Бул Бакиевдердин саясий инструментинин мындай өзгөчөлүгү да, почерк ошондой. Мисалы, өзү жакшы деген менен көз карашы. Кыргыздын салты бар. Айылыңа тиги конок келсе, мен күйөө бала катары барып атам да. Душманың келсе дагы тийишпе деген. Эгер өчүң болсо, айылдан чыгып кеткенден кийин жолдон тозуп алып өлтүр дейт. Бул толук элдер, Кавказдын толук элдеринде бизде жазылбаган күчтүү закон да. Айылга келдиби?
конок. Барыңның коногу, тийишпе дейт. Ишиң болсо, даладан карма. Күтүп жат. Ошол жерден өлтүр дегенчи. Анан эми ушундай законду бузуп, ошол айылдын айыл өкмөтү, рай кеңеши сыртка солдаттарды коюп, анан ичке бандит менен кирип келип, жаңжал салганы мындай. Салтка жатпайт да, сартка да накка да жатпайт да. Мен мисалы Бакиевдин өзүн жакшы эле адам дейм, бирок кылган иштери эми аны түзү буйрук бербеди дейсиң, бирок буга окшогондор көп болду да. Буга окшогондор көп болду да. Буга окшогондор көп болду. Түшүнүктүү. Бакиевдин жакшы бир лидерлик башкаруу, мамлекет башкаруудагы жактарын эстей алган жоксуз да, айта алган жоксуз. Эми биз жок, болушу мүмкүн. Мен мындай биз бүгүнкү сөзүбүз ушул улуттук философия, улуттук маданият, ушулар жөнүндө болгон үчүн мен салтка туура келбеген, мүмкүн болбогон жоруктарды айтып отурам да. Эми үчүнчү менен башка президенттер жөнүндө мындай айтып отургум келет, Алмаз Аттанбаев жөнүндө айткым келет да. Албетте ал көп каталарды кетирди. Мага да туура эмес мамилелерди жасады, өзү да билет. Бирок анын жакшы жактары бар. Мен түрмөдө отурганда дагы айтчу элем, Алмаз ит, бирок анын да жакшы сапаттары бар деп, жакшы сапаттарын айта алам да. Адамда мындай орусча айтам кечип коесуң, поступок жөнүндө болуш керек. Адамда бир порыв болуш керек. Кээде көтөрүлүп, ушундай бир жакшы ишти, чоң ишти жасап жиберсем деп, боюн уруп, мындай тобокелге баргандай болуш керек. Ушул кезге чейин тапканын авторитети болобу, байлыгы болобу, мындай тобокелге салып күйдүртүп жибергенге мындай жөндөмдүү болуш керек да. Ошондой сапат Алмазда бар. Ал жакшы сапат. Ошондой сапат Садырда да бар. Чечкиндүүлүк. Чечкиндүү, тобокелге барат, барып келгенде ошол тобокелге бара алат да. Анан эсеп кысап кылып үйдө жатып алган лидерлер да болгон да. Андай тобокелге бара албаган, башын көтөрө албаган, эптеп күн өтсө болду деген президенттерибиз да болгон да. Мен мисалы Алмаз менен тиги Садырда ошондой сапаттар бар экенин билем. Анткени андай сапат мага жагат, анткени өзүмдө дагы андай сапат бар. Бир гана нерсени Алмаз кушуп өтүп кетти, Садырдыга да. Орустар айтканда наламат дров деген сөз бар да. Мындай сапаттын жакшы жагы дагы бар, жаман жагы дагы бар. Эгер туура ишти баштасаң, ошого күчүң жетсе абдан жакшы. Кээде туура эмес ишти баштап алсаң, көп мындай туура эмес иштерди жасап коесуң да. Ошон үчүн өзүң мүнөзүңө жараша окружение тандаш керек. Сеники туура азамат, туура айта берет, алар бузукулар деген адамдар болсо анга түшөт. Анга түштү да. Тормоз керек. Адам өзүнүн кемчилдигин билиш керек да. Акылын айтып, тормоз бере турган бир система түш керек өзүнүн айланасында. Эми бул сапаттар жөнүндө Жээнбеков жөнүндө сурай албай койдум такыр эле. Эми вообще жамандагым келбейт да. Өзгөчө кеткендердичи. Жок, мен бүгүн тескери суроо бербедимби? Мындай жамандарын сураган жокмун, тескерисинче жакшы жагын сурап айтыра албай атам да. Аны ойлоп. Эми Жээнбековду жаман адам дебейм. Жаман адам дебейм, жакшы деле билбейм. Азыр сиз жакшы жагын айт дедиңиз, мен ушу ойлоп. Анда кийинкиге калтыралы, сиз буну ойлонуп көрүңүз. Мен муну ойлонуп көрдүңүзбү? Мен жаман адам дебейм. Жакшы, мамилеси түз, тобокелге барбайт, 7 эмес 70 жолу өлчөйт, анан кеспей коюшу да мүмкүн. Мисалы да анан
жаман адам дебейм. Бирок ошол сапат да омал төкмөл маалда жеке жоопкерчиликти өзүнө ала турган маалда ал тескери ойноп коет да. Адамда беркиндей сапатта болуш керек, Алмаз менен Садыр дагы бар. Бирок тиги сапаттагы керек. Жок болсо ошондой система түзүшүң керек өзүңдүн айланаңда. А мамлекетте биз жана система парламенттикте ошондон сунуш кылып атабыз да. Өкмөт башчы жанагындай горячий болсо, парламент тизгинде туруш керек. Баланс болуш керек деген сөз да. Команданын ичинде да баланс болуш керек, ана мамлекеттик системадагы баланс түзүп туруш керек. Болбосо Түркмөнстандагыдай кылып курултайыңда кол чаап турса, парламентиңде кол чаап турса, элде кол чаап турса, түз эле барып анга түшүп кетесиң да. Буга чейин биздин маегибизге келген Садык Шер мырза, мен саясатта Текебаевди жакшы көрөм, Атүгүл аны бир тууганымдай көрөм, бирок ал мени көрбөйт, мен аны да билем деп айтты. Мен ага көп жага бербейм деп. Анан сөзүнүн маанисине карасак, сиз ал кишинин кийин стилин, өзүнүн алып жүрүү стилдерине каршы экенсиз да. Саясатчы деген чыкыйган болуш керек, костюм галстук менен жүрүш керек деген сыяктуу. Негизи эле ушул кыргыз саясат чөйрөсүндө сиздин идеал деп эсептеген картинаңызга толук жооп бербесе дагы үндөшүрөөк саясатчылар барбы? Жок, ар бир саясатчынын өздүгү болуш керек, оригиналдуу болуш керек. Садык Шер чыгармачыл адам, философ адам. Анын маңызы жана кийген кийими, аракеттер, стилине мындай төп келет. Андай саясатчылар бар дүйнөдө. Мисалы мага Садыктын ошол стили жагат. Мен да ошондой небрежно кийини өзүң каалаганда, өзүң менен өзүң болгон бул бакыт да. Эл эмне дейт экен, кой мен бүгүн тиги чыккып галстук байланайын. Анан кемпир үтүктөп кой, бүгүн тиги мен айтпасам да Айгүл үтүктөйт. Эски шумду кийсем, жок. Муну ки эл аялы мындай карабайт экен деп айтат, ал өзүн ойлойт да, чыкты. Анан адам өзүң менен өзүң болгон жакшы да. Анан Садык Шер чыгармачыл адам гана эмес, оригиналдуу, өзү менен өзү болгон адам. Ал стил мага жагат. Мен ошондой жүргүм келет. Сиз бир идеалдыкка жакыныраак деп тааныган саясатчылар жөнүндө айтсаңыз, барбы ошондой? Саясатчы деген бир статусга. Тигил же бул саясатчыга артыкчылык берип коюп, калганын капа кылгым келбейт. Анан бирок жаштарга үлгү боло турган кээ бир саясатчылардын мисалын келтиргим келет да, бир момент. Мен төраганын орун басары болуп иштеп калдым да. Анан Абсамат Масалиев, Турдакын Усубалиштер рядовой депутаттар, мамлекетти башкарган адамдар. Анан ошолар көрүп турасың да алардын кыймылын, акырын ордунан туруп, жай басып, түзөн мага келишчү эле да. Анан Өмүрбек Чиркеевич, мындай иштер чыгып калды, уруксат берсеңиз, мен бир жарым саатка эле 1 саатка чыгып келейин, барып келейин дейт. Анан аксакал бара бериңиз. Айтпай эле кете бербейсизби десең, жок, кандай болбойт да. Тартип деген болуш керек деп ушинтип сүйлөшөт эле да. Азыр жаштарды карасаң, топурап вокзалга киргенде топ-топ болуп каткырып күлүп жогорку кеңешке кирип келишет. Төраганы, прессаны көзүнө илбей топурап чыгып кетишет. Ошол жерде кутакташып, өбүшүп, баштарын тийиштирип, колдорун чаап учурашышат. Анан мурунку муундагы саясий маданият менен бүгүнкү базар маданиятын, көчө маданиятын тиги парламентке мындай алып келип койду да. Мен мурункулардан ошол экөөнүн да баса белгилегим келет. Мамлекетти башкарган чоң адамдар. Келбей койсо деле эч нерсе дебейсиң. Жок, алар орусча айтканда подчеркнуто, демонстративно. Зал көрсүн, бияк көрсүн, биз сыйлайбыз. Тартипти деп, келип уруксат сурап, билет жок дей албашымды.
Анан акыры мындай чыгып кетет эле. Бул баягы Бул төрө сыйлоо, хан сыйлоо, эл сыйлоо, мамлекетке болгон сый болуш керек. Бул биринчи кезекте тиги төраганы сыйлоосун көргөзүү эмес. Биринчи кезекте айлана чөйрөгө, залда отургандарга эреже деген болот. Баарыбыз эрежеге баш ийишибиз керек, жоопкер болушубуз керек деп турган турпатты кылган иши менен башкаларга үлгү болуп аткандыгын, башкаларга таасирин сезген жоопкерчилик да. Жоопкерчилик. Анткени алар көрүп атат, башка балдар кирип чуркап эле жүрүшөт. И ошолордон айырмаланганын, алардан өзгөчө экендигин, ай балдар деп аларга ачык айта албайт да. Андай эмес, мындай болуш керек деп өзүнүн жүрүм-туруму менен үлгү көргөзөйлүк деген аксакалдар болушкан да. Жакшы, сиздин өмүр философияңызга кайра кайтып келсек да, ушул тагдыр артын салган кыйын күндөрүңүз кайсылар болду, кайсыл учурлар болду? Анан Кудай мээрин салган жакшы күндөрүңүз кайсыл учурлар болду? Мен турмушум омал төкмөл болду. Бирок ар дайым мен оппозицияда жүргөнүм үчүн, мен үчүн, үй бүлө үчүн, туугандарым үчүн бул көнүмүш. Ошондуктан өзгөчө мындай тагдыр артын салган деп айта албайм да. Күнгөй тескей дегенде турмушта бар боло берет. Негизинен мен эгер өмүрүм мындай өттү деп артты карай турган болсок, негизинен мен өзүмдүн тагдырыма ыраазымын. Албетте, жанагындай болот, тигизди бүтүрүп койсом болмок экен, буга жардам берип койсом болмок экен деп өзүңдү күнөөлөгөн учурлар болот. Аларды ойлогондо албетте мындай өзүң нааразы болуп кетесиң. Ошолордун жумуштарын бүтүрүп жардам берип койсом болмок экен депчи. Жеке эгер өзүм жөнүндө айта турган болсом, мен турмушума ыраазымын. Тагдырдан тапкан табылгаңыз эмне? Табылгаларыңыз балким. Биринчи кезекте үй бүлө. Анан партиялаштар, достор. Ушулар, достор дедиңиз, достуктан жолдосузбу? Досторуңуз барбы? Достук менен жолдоштуктун ортосунда мындай так чийилген чегара жок да. Кээде алар өзгөрүп ары бери мындай жылып турат. Ошон үчүн көбү досу ким, жолдошу ким, партнеру ким мындай айырмалай алышпайт, аралашып кеткен. Сен досмун деп ойлошуң мүмкүн, бирок анын тагдырында сенден башка да маанилүү ролду ойногон башка кишилер болушу мүмкүн. Кээде ошол дал келбей калып тарынган адамдар дагы бар. Мени теңсинбей койду, кабыл албай койду, мен мындай деп жүрсөм, ал мындай тоюна чакырбай койду, мисалы. Адам капа болом десең, шылтоо көп да. Дегендей болушу мүмкүн да. Ар дайым мындай пикирлер, ожиданиялар дал келе бербейт адамдардыкы. Анан бирок жалпысынан алганда ооба, менин эң мындай досторум айылда. Булар менин классташтарым, коллегаларым. Азырга чейин айылда. Аларды мен досторум деп айта алам, анткени алар менден эч нерсе алышкан жок. Күтүшкөндөр, бирок алышкан жок. Менин бар экениме, мен алар менен классташ экениме кубанып, жардам берип, колдоп эле жүрүшөт. Алар менден эч нерсе сурабайт, тескерисинче беришет. Эсептешпей дос болгон. Эсептешпей дос болот. Мен жана өкүнгөнөм дегеним, ошондойлорду издеп кап өзүнө же баласына анда жардам берип койсом болмок экен, айтпай эле, суратпай эле деп жана түрмөдө отурганда туугандар деле эмес, ушундай баарын көз алдыңан өтөт да. Кап ошол досума мындай жардам берип койсом болмок экен, кап мунун бүтпөгөн иши бар эле, тигиге жардам берип койсом болмок экен деп ошолорду ойлойсуң да.
Анан ошого жараша ошолар менин досум экен. Биринчи ошолар меңе келет. Кыйын күндө Күндө, ошолар сиз өзүңүз ошолар таштап кетишкен жок. Азыр деле мамилебесиндай ровный. Берки саясаттан тапкан достор, партнерлор, алар бир күн бар, бир күн жок. Ишиң жакшы болсо пайда болуп калат. Ишиң начар болсо, экинчи, үчүнчү планга өтүп калат. Саясатта достук жок демек. Жок эмес, ал жерде да болушу мүмкүн. Түрдүүсү болот да. Түрдүүсү болот. Анан мен өзүмчө жана экиге бөлдүм да, тиги айылда мен эч нерсе бере албаган замандагы достор бүгүнгө чейин эч нерсе сурашпайт, бербесең капа болбойт, колунан келген жардамын берет. Аларды өзүнчө достор дедим. Кийинки достор мен саясатта жүрүп, арасында мен үчүн тобокелге бара турган, жардам берген адамдар бар да. Бирок алар өзүнчө. Бул кийинки табылган достор. Сиз кимге же болбосо кимдерге жакшы дос болуп бере алдыңыз? Аны мен тилекке каршы мен айта албайм да. Мен айта албайм. Анткени менден эмне күтүштү, мен ошону мындай бере алдымбы? Аны ошол тарап гана, экинчи тарап гана айта алат. Мен мисалы бирөөгө эч мындай жардам бериштин кереги жок. Саламың түз болуп турса, ал ошо жетиштүү. Муну айтыш кыйын да, ар кимдин ожиданиясы ар башка да. Мисалы эки эле адамга бирдей мамиле кыласың, бирөө сенден көбүрөөк күткөн, ал наразы болушу мүмкүн. Экинчи мындай күткөн эмес, ал ыраазы болушу мүмкүн. Муну айта албайсың да, мен кимге мындай, аны экинчи тарап айтыш керек. Сиз жашоодо ар дайым муктаж болуп, бирок жетпей жүргөн нерсе барбы? Эмнеге дайым муктажсыз? Балким ушул жакшы доско муктаж болуп жүрбөңүз. Өмүр бою жаныңызда чогуу жүргөн. Албетте алар жетишпейт. Бардык нерсе өзү дүйнө ушундай түзүлгөн, баары дефицит. Убакыт дефицит, байлык дефицит, бийлик дефицит, көңүл дефицит. Мындай жетишпейт, сен каалагандай болбойт. Ошол дефицит нерсе үчүн мындай күрөш, адамдардын ортосунда күрөш жүрөт. Ошол күрөш өнүгүүнүн, прогресстин кыймылдаткыч күчү да. Мен ушинтип жооп берет элем, мындай бардык нерсе майкөл сүткөл болбойт да. Бардык нерсе майкөл сүткөл болбойт. Бир нерсе сөзсүз сага мындай жетишпейт. Сен аны жетишиң керек. Кээде мындай бир адамдын көңүлүндө деле бир балким бирөө балалыкка канбай калган, балалык оюндарга канбай калган муктаждык кала берет экен да жүрөгүндөчү. Бирөө мээримге болгон муктаж кала берет экен. Ушундай муктаждык жокпу сизде? Кайсыл тарап? Бирөө болсо ушул баягы ар ким өзүнүн ички жан дүйнөсүнө жараша да, бирөө ушул балким байлыкка болгон кумары канбай калат, бирөөнүнчү. Жок, мен жана башында сөздү баштадык, жана кыргыздарда арман деген өзүнчө бир категориясы бар дегендейчи, философиялык. Убагында мындай же колуңдан келбей, жетишпей, же кандайдыр бир себептер менен ата энеңе же башка бирөөлөргө мындай жакын адамдарыңа жакшылык кыла албай, анан кийин колуңан келген маалда алар жок болуп калат, или мүмкүн болбой калат ар кандай себептен. Ошолго мындай арман кыласың. Сиз жана айткандай да, андай учурлар көп. Ошон үчүн мен акыркы кезде көп айта турган болдум, өзгөчө түрмөдөн чыккандан кийин. Колдон келген ишти, өзгөчө жакшылыкты бүгүн бүтүрүш керек. Учурунда. Бул жакшы сөз, бул көңүл буруу. Эгер колуңдан келсе, материалдык жардам, башка жардам колдон келсе.
жасаш керек. Бирок билем, бирок азыр деле бул эрежени толук аткарбайм. Мен делечи кийинки жылдырып коем. Туура эмес кылып атканымды билем, кийинки жылдырып коем. Бул жалпы баарыбыздын кемчилигибиз. Бирок ошол эрежеде мен өзгөчө бүгүн 62ге чыкканда өзгөчө жана түрмөдө мындай изоляцияланып адамдарга жасай турган, айта турган сөздөрүңдү айта албай каласың да. Ошол маалда келген ой да. Урматтуу туугандар, кыла турган жакшылыкты, колдон келип турган жакшылыкты эртеңкиге калтырбаңыздар. Вот жамандыкчы калтырып койсо боло берет. Саясаттан чарчаган жоксузбу? Бул турмушта көп адамдар айтат да. Мурун айтат эле өмүккө деп, менден улуу адамдар, мен жаш кезде. Азыр бир аз жашыраакта айтат, Өмүрбек, кантип кыйналбай жашап жүрөсүз? Чарчабайсызбы дейт да. Анан мен аларга жооп берем. Ука, сен мага бооруң ооруба. Мына сен Россиянын Сибиринде иштеп жүрөсүң, ысык суукка. Мага караганда сенин тобокелиң көбүрөөк. Уруп кетиши мүмкүн, чаап кетиши мүмкүн, полициясы камап коюшу мүмкүн. Мен сени аяшым керек. Сен мени аяба деп айтам да. Анан көп адамдарга мындай чарчабадыңызбы, кыйналбадыңызбы дейт да. Бул турмуш. Башка иште эле мындай эч жеңил иш жок. Журналисттин иши деле татаал, курулушчунун иши деле татаал. Жеңил иш жок да. Ар биринин өзүнүн кыйынчылыктары болот. Эгер саясаттан кетсеңиз, эмне менен алек болот элеңиз? Мен мугалиммин. Мугалимдик кесипти улантайын дейсиз. Тигилже бул формада. Мугалим деген сөз бул бир нерселерди изденип таап, ошону башкалар менен бөлүшүп, анан бир ой пикирди мындай пайда кылуу аракети да. Жалпысынан айтканда. Анан мектепке барып сабак өтүү формасында эмес, мен жалпы бул мисалы мугалимдик деген мисалы азыр инструмент көбөйдү да. Социалдык тармактан түз эфирден чыгып айтыш мүмкүн. Сизге окшогон чоң кыздар алган интервьюда айтышыңыз мүмкүн. Айткан оюң, сөзүң адресатка жетсе, алар жыйынтык чыгарып, алардын турмушунда пайдасы тийсе, анда мугалимдигиң уланып аткан болот. Мен ушул планда мугалим боюнча кала берем да. Жакшы. Көптү көрүп, көзүңүз каныкты да. Эми кыргыз саясий өмүр жолун, Кыргызстандын саясий өмүр жолун алдыдагы кандай элестетесиз? Кандай болот биздин багыт? Мындай бир көрөгөчтүк менен сары эсеп салып көрүңүзчү. Баары жакшы болот. Атамбаев айткандай, назло жакшы кылышыбыз керек. Чымырканышыбыз керек. Иштешибиз керек, изденишибиз керек, аракет кылышыбыз керек. Биз үчүн жакшы турмушту эч ким жасап бербейт. Ишенишибиз керек өзүбүзгө. Баары жакшы болот бизде. Жакшы. Стрессти кандай кылып чыгарасыз? Кантип эс аласыз? Басам. Тамак жейм. Мен стресс болгондо аппетитим ачылат. Ошон үчүн кээ бир адамдар мисалы кыйналганда, стресс болгондо арыкташат го. Мен тескерисинче салмак кошом. Стресс болгондо адамдар ушундай экен, кээ биринин аппетити болот, кээ бириники тескерисинче ачылат. Мен ошол аппетит ачылган адамдарданмын да. Анан стресс болуп атса, мунун тамак жеп атканын кара деп таң калган адамдар да болсо керек. Настроениялар жоготушат да кээ бирлердинчи. Кээ бирлери ичет. Ичип кет, ара ичет го кээ бирлер. Туура? Мен басам, көп бассам, Музыка угасызбы?
Эгеде. Кандай эгер уксаңыз, кайсыл? Эгеде настроениеме жараша. Анан колдо эмне болсо ошону. Атайын издеп, таап деге эмес. Настроениеңе туура келип калган музыка болсо боласың, ситуацияга жараша. Болбосо укпайсың. Маалымат алуу булактарынын кайсыл түрүн колдоносуз? Тилекке каршы азыр баарыбыз эле интернетте олтуруп калдык. Кагаз булактар колдонулбай кетип атат. Албай деле калдык. Интернет өттү. Телевидение, интернет. Кандай кинолорду көрөсүз? Телевизор көп көрдүңүз да? Ооба, телевизор көрөм. Кайсыл багытта кинолорду көрөсүз? Сериалдарды көрөм. Турмуштук сериалдарды. Мелодрамага жакынсызбы? Мелодрамага жакыныраак, ушул индийский жанрга жакыныраак деген. Бала кезде көп жолу көрдүңүз болуш керек, индийский кинолорду. Ошол сериалдарды көрөм. Акыркы жолу театрга качан бардыңыз эле, же болбосо бир мындай концерт, маданий кечелерге? Тилекке каршы көп жыл болду. Түрмөдөн чыккандан бери бара элекмин, эстей албайм. Анын 4-5 жыл болуп калды да. 4-5 жыл болуп калды. Жакшы, сиз жогоруда маекте айттыңыз, менин атам уста болчу депчи. Сиз өзүңүздө мындай өнөрлөр барбы? Устачылыкпы? Мындай балка кармап деген. Ооба, мен ал кезде устанын инструменттери өтө чектелүү болчу. Азыр стройматериалдардын түрлөрү бар. Өз ордун, кыналуу эле ордоруна келип калат. Ал кезде ири талдан теректерди кол менен кынап, сомдоп жасаш керек. Болгону бай теше деген чоң теше, анан кийин кичинекей теше болот. Ошону менен ара, ошону менен баары жасалат эле да. Мен атама жардам берип жүрүп көп нерселерди. Демек, эшиктин туткасы сынса өзүңүз эле оңдойсузбу? Же крандар бузулуп калса? Оңдой алам. Оңдой аласыз, Ооба. Жакшы, биздин программанын аты «Кеп келгенде» деп аталат да. Кеп келгенде баарын айтууга болот. Бүгүн кептин кезеги келип турат. Сиз айтайын деп, бирок биз журналисттер сурабай жүргөн нерселер болсо айтып алсаңыз болот. Мен оюмча, сиз мен айтайын деген ойлордун баарын өзүңүз таап айттырдыңыз. Сиздин көрүүчүлөргө, сизге жаңы жыл майрамыңар менен куттуктайм. Жаңы жыл жакшылыктардын жылы болсун. Ишиңер ийгиликтүү, ден соолугуңар чың болсун. Рахмат сизге.